А плюс А эмнеге барабар? Бул бир Ага бир Аны кошконго, демек, эки А болот экен. Ал эми эки Аны үч Ага кошкон эмнеге барабар? Экини үчкө кошсок, албетте, беш. Ошондой эле Анын өзүн жазып коебуз. Ал эми А квадрат плюс Аны кошо албайбыз, себеп дегенде бул жактан эки башка даражадан өзү эле жазылат, демек, А квадрат плюс А. Ал эми Анын квадратын, Анын квадратын кошуш үчүн эмне кылабыз? Албетте, бир А квадратка бир А квадратты кошконго эле барабар, демек, эки А квадрат болот. Эми Аны Ага көбөйткөндө кандай кылабыз? Негизин өзүн жазабыз, даражаларын кошуп коебуз. Демек, бир плюс бир, бул демек эмнеге барабар? Анын квадратына. Ошондой эле эки Аны үч Ага кантип көбөйтөбүз? Биринчи сандарын көбөйтөбүз, андан кийин өзгөрмөлөрүн көбөйтөбүз. Сандарын көбөйтсөк, алты, ал эми өзгөрмөлөрү болсо, бири бири даражасы менен плюс бир барабар алты А квадрат. А квадратты Ага кантип көбөйтөбүз? Демек, Анын экинчи даражасы, ошондой эле Анын биринчи даражасы, демек, эки плюс бир, албетте, бул Анын кубу. Ошондой эле Анын квадратын Анын квадратына кантип көбөйтөбүз? Анын өзүн жазам, ал эми даражаларын болсо жөн гана кошуп коем, Анын төртүнчү даражасы. Жеңил методикалар менен ЖРТдан 200 балл алгың келсе, анда биздин баракчага каттал.